Газпром ишканасынын жетекчилигине Бишкекте заман талабына ылайык мектеп куруу берүүнү президент сунуштаган. Анткени учурда борбор калаада мектеп жетишпейт. Мындан улам шаар башчысына жаңы мектеп үчүн жер бөлүп берүү тапшырмасы берилген. Именно в Бишкеке я просил построить школу, потому что в Бишкеке не хватает школ. В Бишкеке были проблемы с дорогами. Дороги до конца года 100 улиц в Бишкеке будет отремонтировано. 100 улиц. Некоторые очень сильно будут построены, развязки и так далее. И теперь у нас одна из главных проблем – школы. И, конечно же, бишкекские больницы мы будем наводить порядок. Мне осталось работать до 1 декабря по закону. 1 декабря истекают мои полномочия. И многое, конечно, не успел я просто сделать. Газпромдун жетекчисинин айтымында курулуп жаткан мектеп бардык эл аралык стандарттарга жооп бергидей болот. Мындан улам окуу жайдын долбоорунда окуу класстарынан тышкары ашкана, спорт залы, лабораториялык кабинеттер, бассейн жана теннис аянтчасы каралган. Буга кошумча эң алдыңкы техникалык каражаттар менен жабдылган кино зал дагы курулат. И везде, где мы работаем, мы хотим, чтобы подрастающее поколение росло гармонично, интеллектуально, физически развитым. И «Газпром» в тех регионах, в тех местах, где он работает, реализует социальные программы. И здесь, в Республике Кыргызстан, мы уже построили достаточное количество объектов в рамках программы «Газпром детям». Это 7 физкультурно-оздоровительных комплексов. И в самое ближайшее время, до конца будущего года, появится еще 2 ФОКа. Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын Газпром ишканасы менен кызматташуусу күчөгөнү кубандыраарын белгилеп өттү. Мамлекет башчысы республиканын газ чарбасын россиялык инвесторлорго берүүгө каршылык болгонун эскерди. Бирок ага карабай Газпром менен Кыргызстандын кызматташуусу өз жемишин берип жатканын баса белгиледи. Многие, наверное, забывают, что на тот момент, когда мы передавали Газпрому Кыргызгаз, цена газа, который мы покупали из Узбекистана, была $250-280. Сегодня она $150. И мне кажется, она будет только снижаться. Вот это решение было, конечно же, одним из составляющих в целом комплексе по достижению энергетической независимости страны. Жаңы мектеп 2019 жылы курулуп бүтөөрү болжолдонууда. Мамлекет башчысы Газпром мындан башка дагы ири долбоорлорду ишке ашырат деп үмүттөнөөрүн кошумчалады. Мирбек Айтикеев, Бакыт Кошалиев, МТС.